Олох жа коммуналны хайыстыва матагы салаты быйылгы кыстыкка белем. Район бары хочолун индиригар өрүмөн өлөтө баран бүгүнгеттен хеленнеге сылаһы беринилер. Кыстыкка кири вопрога жыл бу кемегер неленнени ордук долгутар. Быйылгы кыстыкка район үрдөнөн 400 хочолуна өрүмөн өлөтүн ахан бары биек сылаһынын хатчылары турар. Итенне сас буланны мыттас чок өрүнөн толору теллен келен сөйкенен сыдар. Электрокотөлеме реконструкция итти бит тухабли буллахындагы туралдарын көрөмө тажы тады бит эне электрктер бир чүдүлөтлер бу хасты көчөнү улан көчөнү өндүрөндүк билмешени орду бит частотный преобразователдер бүгө тура булактын үлөттер ол эне онно биле барда онно бир коттор бит эргелер баалар деп амма келди би өрүен тестериндер олурлар итти бит онно тол туугатүр Көчөл өттөр булана чапсаканга бир вакыт бете, аны улар тажалар. Тегилтөлөтүн чогу яхынныр автобусу сууга тактыр. Ал курдук 2015 жылга хатодолу бута биек, калибровка өлөтүн аспакка үлөгө килбекке турар. Автобусу бут баланы баары бете болор, биле туактарга нелектеринен даганы көчөлнөйдөрүнөн даганы туактас чогу тоже көтөт онна бараратын уже билет боллага ди точно ату билим бала би туактур буттен туунан ковшугуна нагылыр бут Антон Телетте Качигара Андрей Джисковская кыстыкка охтарын көрөн растан өрүмөннөн белем алырыр. Анын сыйлы этеңге торох буттен бигер эллях. Кыстык буту чөйдө кыставык кеги. Эпте. Этеңге катенне буту чөйдө гүлдөтөт. Бири багана бутундук. Бу курдук олох жаах коммунальны хаайсыбата ыырыхаттартан чагайбакка нелениага хаачысыбала хаңынын орун жон олорор услубиятын тупсаран үлетин күйүрдерге жылуар тамара сметанина михаил умшанов саха телевидениете амма